Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 1-февраль 2026-жыл, Чүй облусу, Кемин району, Чым Коргон мал базарынан сиздерге саан уйларды тартып көрсөтөбүз. Мына ушул жерде уй соода болуп атыптыр, туугандар. 120 картаң уй окшойт, а? 125ке соода болуп атыптыр. Мондай болгон уй экен. Адамдар көп. Мына караңыздар. Канча уйдун баасы? Баасы 130, 120га соода болуп атабы? А, 118ге соодага, 118ге бербей жатат байке. Иә. Айткыла берсин. Айткыла берсин, байке өзү билет да. Бул канчаны тууган? 120. 120, жок, малды тартайын. Өтүп берсиндер. Мына 120, короче. Кеттик, достор. Туугандар, мына ушул жерде уй бар экен байкебиздин. Кандай бул, боос байке? Боос, ооба. Боос. Канча ай боос ушунда? 6 ай. 6 ай боос. Мынакей келиндери. Канчанчысын туйт эми? Канчаны? Үчүнчү, үчтү туйт экен мына. Тиштен сегизге. Алты тиштен сегизге. Баасычы? 170 000 сом мына. Каяктын малы, байке? Кант, Ысык Ата, Кант дейт. Төртөөнөн тең чыгабы? Тууганда, э? Мынакей. Канча литр берет? Азыркысы 15ке түшүп калды да. Оо, Жаңы тууганда 25ке чейин. Мынакей сүт. Болду, болду, көп сабабаңыз, э? Номер калтырып коюңуз, номери. 703 703 799 799 909. 909, э? Мына канчага болду соода бүгүн? 60тан ашпады. 160тан ашкан жок. Соодаңарды берсин. Байке, ассаламу алейкум. Канча экен уй? Баасын айтып коюңуз. 200? Бооз экен, э? Бооз 200 дейт. Канчанын туйт? А, кунажын экен да мунубуз. Биринчи туут. 200 миң сом сурап атат байкем. Мынакей. Жакын бооз экен, э, чоң бооз. Мына желиндер биринчи туутка үрптөрү да жакшы экен. Онлайн сатасызбы же базарданбы? Номер айтып койбойсузбу, ушундайларды алам дегендер болсо. Жоон экен. 700 менен 79 79 00 03. 00 03 экен. Чалып көрүңүздөр мына. Биринчи туут. Кара уй канча экен, байке? 165 миң дейт мына. Саамбы? Канча литр берет? 15. 15 литр. Канчаны тууду? Үчтү тууптур мынакей. Жакшы экен уй. Мына артынан көрүңүздөр. А могу бооз кунажын канча? Мына байка. 140? 140. Канча ай бооз? Же кысырбы? 7 ай бооз экен. Онлайн сатасызбы? Жок, макул. Реклама үчүн номерлерибиз 0707 388 350. Кайрылыңыздар, WhatsApp бар, реклама акылуу. Ушул жерде бир жакшы уй бар экен. Жашын айтыңыз, жашы. Канчаны тууган? Төртүнчүсүн туйт. Төртүнчүсүн туйт экен. Мына момундай келишкен уй. Бою канча чык болот? 1.40. Азыркы учурда бул боозбу, саамбы? Бо 5 ай бооз. Немечи? Баасы канча дедиңиз? 210. 210 миң сом сурап атат. Келишкен уй экен бирок мына. Адамдар ар жагынан көрүнүп атат мынакей. Номер айтасызбы? Мындай эле кетет. Мындай эле кетеби? Канчага болду соода? 180ге берген жокмун. 180 миңге берилбепти. Макул. 180 миңге берилбепти. Жакшы уй экен, э, бирок, э? Каяктыкы? Чүйдүкүлөр. Чүйдүн уyu, Ысык Ата. Ысык Ата дейт. Саан уйлар. Ошол. Мына бир тууган тартып кой дейт. Байке, каяктан келдиңиз? Салам, Балыкчы. Балыкчы, салам. Жаңы базар кандай? Сонун экен. Сонун экенби? Мынакей. Кеттик анда эмес, а? Балыкчыдан келиптир байкебиз. Саан уйларды көрсөтөбүз. Мындайларды тартканбыз. Торпокторду. Байке, уй канча? Кимдики бул? Баасын айтып койгула. Тууган, канча уйдун баасы? 120 миң дейт. Арык болгон уй 120 миң дейт. Достор, Тартып койсун. Кайсы? Коммерсант тартып койсун. О, канча, кандай анан коммерсант? Каяктан алып келдиң муну, кунажынды? А? Алга? Токмок. А, Токмок алгасына. Канча сурап атасың? 75. 75. Канчага соода болду? Болду соода? Болуп атат, э? А, макул, кеттик анда эмесе. Бул эмне болуп атат билбейм. Канча баасы? 155. 155. Бооз экен, э? Эмне тартып койгула, байке. Тарта берлем. Кайсы айылга салам? Чапайга салам. Чапай, Токмок. Эгети. Мына Чапайга салам дейт. Канчага соода болду ушул? 145ке. 145ке берилбей атат. Канча ай бооз? Боосун билбейм. Билбейсиз, э? Короче, желиндеп. А, желиндеп калыптыр. Алып сатат экенсиз да, э? Базар жакшыбы, базар? Жакшы эле болуп атабы? Жакшы. Болду. Окшошуп атат дейт. Мына өтөлү. Бул жакта дагы соода болгон жерлерден көрөлү. Мынакей. А, кана уйлар, уйлар көрүнбөйт, достор. Жакшы уйлардан көрсөтөйүн дедим эле да сиздерге. А, номерин алып берейин деген. Мындай уйлар бар экен, кичине кичине кынасында. Достор. 86 миңге алыптыр. Байкем акча санап атат. Сурап коеюнчу. Байке, ошондо моуну алдыңыз да, э? Моуну. Ушуну 86 миңге алыптыр мына. Буйрусун. Акчалары саналып, соода болду. 86 миңге. Кунажың канча экен? 120. 120 миң мына кунажың. Кысырбы? А, бооз экен. 5-6 ай бооз мына. 120 дейт. Жакшы. Соода болдубу, байке? Ооба, 15 берип атат. 115ке бербедиңиз. Берген жок, 18 болсун. 118ке берет экен. Бир эле баш экен эми. 118ке берет. Аякта уйлар бар экен, бир чоң чоң уйлар мына. Мына көрүп атат бул жерде. Жакшы. Кандайсыз, байке? Аа, жакшы, жакшы. Уй канчадан болуп атат? Жакшы. 115. 115 миңден сурап атасыз, э? Эки башпы? 5 баш. Беш баш. Кайсы? Могуларбы, э? Үчөө. Боозбу булар? Ат көрүмдагысы бар. Аа, байлагы. Бордокто турган экен да, аралаш дейт. Соода болду, байке? Болду. Жакшы элеби? Буюрса. Макул, соодаңызды берсин. Могул жерде мондай уйлар бар экен эми, достор. Ээси ким экенин билбейм, карап көрөбүз. Мынакей. Бир кунажым бар экен, мощный экен чынында, дедим. Кимдики экен бул? Билбейсизби? Кимдики? Кандай? Жакшыбы? Канчадан сурап атасың? 205? 200 де? 210 дейт го. Мынакей, азыр жанынан барып сиздерге маалыматын алып берейин. Эгерде ушундайлардан алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Кандай породалар? Герефордтон үчөө, үчөө сементал. Булар боозбу? 8 ай бооз. Тишти эмелеричи, тууттары? Экинчи тууттан баштап төртүнчү туутка чейин экен мына. Азыр мен жанынан өтөйүн. Жанынан көрсөтөйүн, достор. Мына букалар да бар экен. Эл көп биякта. Мына бул жака өттүк эми. Мына алдыларынан көрсөтөйүн. Алдыларынан, достор. Э, могу кунажының кандай кунажын бул? Боозбу? А, бул башкабы? Сатылдыбы? Канчага? Билбейсиң. Э, номер айтып кой. 0558. 0558. 649. 649. 37. 37 дейт. Ушул уйлар сементал, герефорд. Көрүңүздөр. Канчадан уй? Кимдики бул? Биздики да. Канча баасы? Кунажынбы? Кунажын. Hı, баасын айт. 125 деп атат. 125. Бооз экен, э? Жетти, жетти. Ат көрүм. А, ат көрүм. Могу канча бооңуз? 140 деп атат. 40 миң сурап атат байкем. Кайсы экен алып кетти? Мени мынакей, бул откорм экен. Байлап. Канча ай байладыңыз, байке? 5 айга жакын. 5 айга жакын байлаптыр. Жемди бериптир байкем. Чөптү бериптир мына. Жем чөп дагы кымбат болуп атат. Анан мал кымбат болот да. Могу тараза боюнча маалымат алалычы. Кандай тараза? Ушул жерде иштейби же сатылабы? Ассалам алейкум. Кимдики экен? Сиздики? Бул ушул жерде иштейби же сатылабы? Тараза иштейт. Иштейт, э? Бир малга канчадан алып атасыздар? 100 сомдон. Канча тоннага чейин көтөрөт? 1,5 тоннага чейин көтөрөт экен. Живой вести билем дегендер болсо, мына Кемин Чымкоргон мал базарында ушул навестин жанында турат экен, э? 100 сомдон ар бир башка алат экен. Достор. Могу уй бар экен, чоң. Могу уй кимдики экен? Алынган окшойт. Байке, могу канча экен? Алымдыбы? А, болду, рахмат. Бирөөлөр алыптыр. Байке, кандайсыз? Канча баасы? 150. 150. Бооз. Бооз экен. 150 миң дейт. Эми аралаш турат, достор. Канча экен уй? Баасы? А, канчага? 167 миңге сатылды. Жакшы, буйрусын алганга, сатканга 167 дейт. Ассалам алейкум. Кандай? Уйдун уyu ушул жерде экен да. Сонун уй ушул экен. Чынында. Мен айланып келдим. Канча бул баасы? 190. 190 боозбу? Кеч бооз. Канчаны туйт? Үчүнчүсү курсагында. Үчүнчүсү курсагында экен мына. Номер айтып кой. Алам дегендер болсо. 0703 34 34 69 69 10. Чалып көрүңүздөр. Бир эле башпы? Үйдө уйлар бар. Мынакей келишкен уйду алып келиптирсиң базарга. Кана? Мына алдыларынан да көрсөтүп коеюн. Уйлар аралаш турат го базарда. Ирет ирет жок. Эми көнөт да. Ооба, эми көнөт. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Моякта бир уйду көрүп калдым, мынакей могу чоң үй экен. Ээсинен сурап көрөлүчү. Байке, ассалам алейкум. Канча экен бул баасы? 280 сурады. 280. Кандай порода? Черный пес. Черный пестрый. Бойду караңыздар, Канча чыгат бою? Боозбу? Бооз, бооз. Канча ай бооз? Муну урунуп. Урунуп атат. Онлайн сатасызбы? Сатабыз. Айт номериңи. Келиңиз, өтүп кетейин. Айтыңыз тез. 0700 25 25 87 87 65. 65. Айып жокпу уйда? Жок. Айып жок. Канчага чейин соода болду? 245. 245ке чейин болдубу? Өзүңүз канча сурап атат элесиз? 280. 280. Эгерде кимде ким ушундай черный пестрый, өтө чоң экен. Көрүңүздөр. Алам десе чалыңыздар. Каякта турат негизи уй? Кегетти. Кегети. Мына. Рахмат. Мына уйду да көрүп атат. Дон Камар деген. Уй канча экен? Кандайсыз? Уй канча? 140 саанбы? Саны. 140. Канчаны тууду, байке, бул? Бешинчиси ичинде. Бешинчиси ичинде экен, э? Канчага соода болду, байке? 120 берди берген. 125. 120. 120га бербедиңиз, э? Жакшы. Мына могу жакта уй соода болуп атат окшойт, э? Мына байкем көрүп атат. Курсагында барбы, жокпу дегендей кылып. Караңыздар. Барбы, байке? Я, байке. Ассаламу алейкум. Алло. Укпайт го. Байке, барбы? Билбейм. Билбейм дейт. Мейли. Соода кылып атыптыр эми.